Бул чакан өнөрканада Төлгөбек Койчуманов чыгармачылык эрүү алат. Ал сүрөтчү болууну бала кезинен кыялданып, бул өнөрдү хобби катары кабыл алчу. Бирок азыркы учурда карандаш менен боектерди колунан түшүрбөй, көз алдына келген образдарды кагаз бетине түшүрүү менен жан багып келет. Анын соңку жараткан эмгеги социалдык тармактарда популярдуу боло баштады. Жаш сүрөтчү Мушкер Райым Валентина Шевченконун жеңишине арнап, анын образын кагазга түшүргөн. Портрет графика ыкмасында тартылып, карандаш жана сүрөткө ылайыкталган көмүр колдонулган. Шевченкону тартканын себеби эң биринчи учурда жеңишине арнадым. Баягы биз жактан болсо, өзүм жактан ошо ыраазычылык катары деген белгиде тарткан болчумун. Бул жерде графика техникасы баяктан батыраак иштеш керек болот. Себеби жана өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек, интернетте видеосу жүрөт. Ошол видеого тартыш үчүн кичине батыраак иштегенге аракет кылдык. 4-5 сааттын ичинде тарттым десем болот. Төлгөбек Койчуманов мүмкүнчүлүк болсо, Мушкер Айымдын сүрөтүн өзүнүн колуна тапшырам дейт. Буга чейин дагы өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевдин портретин тартып белек кылган. Андан соң улуу дастанчы Саякбай Каралаевдин сүрөтүн Манас жынын атындагы фондко өткөрүп берген. Ал Кыргызстанга эмгеги сиңген башка атактууларды да тартууну эңсейт. Жаш сүрөтчүнүн коллекциясында май боектон баштап графика ыкмасындагы эмгектери арбын. Кээде ичиңде өзүңдүн ушу дүйнө менен бир макул эмес болгон бир маселелер туулганда же конфликттер болгондо бир нерсе жараткым келет. Кээде жан дүйнөң жыргап турганда кээде болсо баягы колуңа кисти алып холстко жакындап келгенде бир нерсе башыңа келет. Ошондой ар кандай себептерден улам болот. Баягы илхомду күтүп эле жатып алыш да болбойт. Кээде баягы эчтеке тарткым келбей калат, анда да баягы бир аз өзүңдү кыйнап жасаганга да туура келет. Төлгөбек Койчуманов сүрөт тартуудан тышкары башка дагы өнөрү бар. Бөбөктөргө жаккан каармандарды ойлоп таап, мыкты анимацияларды жаратып келет. Баягы рассуждение менен тартасың да, көбүнчө жөн эле мынтип эле тарта бербейт. Бир себеп менен тартсаң ошо жакшыраак чыгат да мисалы. Бул жерде албетте эмен да закондор бар рисование. Айта кетсек, ар тараптуу талант сүрөтчү коюучу жана режиссер катары анимациялык толук метраждуу акуу фильминин жана көп сериалынын автору катары белгилүү. Кайыр Жайлыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.